Берекет Универсал соода жайынын жетекчилиги менен мындай иштеген сатуучулардын ортосундагы тиреш 7 айдан бери бүтө элек. Базарда соода кылгандар бүгүн да чогулуп нааразычылыктарын билдиришти. Сатуучулардын айтымында апрель айынын ортосунан тарта Берекет акционердик коомунун жетекчилиги контейнерден курулган базарда соода кылгандарды жаңы салынган имаратка көчүүнү талап кылган. Бирок алар буга баш ийбеген соң соода жайдын администрациясы базардын электр жарыгын өчүрүп салган дешет. 6 айдан бери ушул жерден бизди чыгып кеткиле тан место сатыла деп бизди эме кылган да убагында каалаган жагыңарга чыккыла деген биздичи. Светтерди өчүрүп салган, документтерин растап, тигилерге тиешеси жок эле документтердин баарын ушул жерге свет берсе боло турганын аныктагандан кийин мына азыр бизге соттон чечим чыгарыптыр да, берилбей убактылуу токтоп турсун деп биздин ушул соода эмеске дагы алар тоскоол болуп атышат. Берекет Универсалда эмгектенгендерди базардагы шарттар толугу менен канааттандырат. Айтымдарында сатуучулардын көпчүлүгү контейнерлерди 10,000 доллардан кем эмес суммага сатып алган. Алар жаңы салынган имаратка көчсөк, иш ордубузду жоготуп алабыз деп кооптонушууда. Ошондой эле сооданы жаңы имараттын ичинде улантсак, ижара баасы асман чапчып, тапкан кирешеден чыгашабыз көп болуп калат дешет. Шарттар жакшы эле, бул жерде мисалы үчүн дордой деле ушундай базар иштеп атпайбы? Базар деген өзү жай болуш керек эле да. А мынтип здание салып койгондон кийин сумма окшош эсет тең. Мисалы үчүн бизден 30% өйдө турат баазы, товардын баазы. Эгер бизге ушул жерге здание салып бизди киргизе турган болсо, аренда көтөрүлөт, еще 20,000 долларга сатып аласың, ичине атышат. Көтөрөсүң да бааны. Сатуучулардын нааразычылыгын уккан соң экинчи тарапты көздөй бет алдык. Бирок акционердик коомдук жетекчилиги менен жолугушуу мүмкүн болгон жок. Алдыбыздан тосуп чыккан кароол кызматы ишканада эч ким жок экенин билдирди. Администрация өкүлдөрү менен телефон аркылуу байланышка чыктык. Берекет жабык акционердик коомунун президенти Индира Абласованын айтымында Берекет Универсал ижарачыларына жанындагы жаңы салынган заманбап соода комплексине убактылуу көчүүсүн сунуш кылып жатабыз. Ал жерден атайын бир кабат бөлүнүп, контейнер базарынын мурунку баасы менен эч кандай кошумча төлөмдөрү жок сунушталган. Соода элементтерин камтыган унаа токтотуучу жайынын курулушу бүтөөрү менен кайра өз соода орундарына келишет. Долбоор ишке ашырылса, Берекет Универсалдын ордуна эскалатор, лифт, заманбап өрткө каршы жана адамдардын коопсуздугун эске алынган, көп кабаттуу 435 унаага ылайыкталган 40,000 чарчы метр аянт ээлеген унаа токтотуучу жай салынат. Проект ишке ашса, Ош базарынын тегерегинде жайгашкан кварталдардын инфраструктурасынын оңолушуна, тактап айтсак унаа тыгыны, автоунаа токтотуучу жайлардын жоктугу, жолдун жээгинде жана тротуарлардагы баш аламан соода кылуу, антисанитардык курч маселелер чечилмек. Бул демилгени шаар тургун да колдойт. Конечно, здание керек, салыш керек. Эми аны ошондой боюнча отуруп, бул азыркы жаңы немеде баары жылуу жер неме болуш керек. Аны эч кандай мен каршы эмесмин, салыш керек. Базардын орну э? Ооба. Унаа токтотуучу жайчы? Унаа токтотуучу жай сөзсүз болуш керек. А место здания берекет, парковка была бы хорошо, чтобы здесь машину убрали. Здесь машины мешают, людям тяжело ходить. Он ставит на пешеходе. На зебре ставят машины, так что здесь неудобно. Если машину уберут на парковку, то будет очень хорошо. Бул планды ишке ашыруу апрель айында эле башталмак. Бирок соодагерлер электр жарыгы өчүрүлсө дагы, орундарды бошотуп бербей жаткандыктан ишкерлердин иши үзгүлтүккө учурап жатыптыр. Аны саз келгенсип, сатуучулар Берекет Универсалдын ичине администрация өкүлдөрүн киргизбей, өз алдынча кароол коюп алышкан. Айрым соодагерлер эки тараптын ортосундагы чыр чатакты байма-бай козутуп турган тоо адамдар бар дешет. В общем, сказали не освобождать. Сатуучуларга орун бошотпогула, жакында электр жарыгы киргизилет деп жатышат. Күнүгө кечинде келип акча талап кылышат. Бербегендерге кыйкырып өкүрүп коркутушат. Мунун башында Губайдулин турат. Акчаны анын кишилери келип чогултуп кетишет. Ар бир контейнерден 2-3-4,000 сомдон каражат алышат. Учурда Губайдулин базарды бошотпойбуз деп ачык эле айтып жатат. Соода жайга анын эч кандай тиешеси да жок болсо, өзүн базар жетекчисимин деп атап алган. Ага баш ийбегендердин контейнерлерин жаап иштетпей салган. Ал эми жаңы базарга кетебиз дегендер да көп, бирок алардын да көчүп кетүүсүнө бут тосуулар болууда. Бул айым атаган Махмут Губайдуллин соода сатык менен алектенбейт. Анын кандай максатты көздөп жатканы эч кимге белгисиз. Анын дарегине айтылган айыптоолор боюнча өзүнүн комментарий алуу үчүн байланыштык. Бирок журналисттер чалып жатканын уккандан кийин колу бош эмес экенин айтып телефонду коюп салды. Бүгүнкү жыйналышка ал активдүү катышып, чогулгандарга ар кандай маңыздагы кайрылууларды жасап жатканын байкадык. Это поздно не будет, чтобы окончательно
Дня хватит, чтобы решить этот вопрос. 15 ноября готовимся по ходу пешему маршу опять к Белому дому. Базар жетекчилиги менен сатуучулардын ортосундагы талашта Махмут Гойдулиндин тышкарыдагы бир адамдын кызыкчылыгы бар экени айтылууда. Ал Кенжебек Жумабаев. Буга чейин ал өлкөдө ар кандай массалык акцияларга катышып, тажрыйбалуу митинг уюштуруучусу катары таанымал. Муниципалдык жерде алгыла десең коркушат. Мамлекетке акча түшүрөм десең коркушат. Бул жолку чогулушта дагы Кенжебек Жумабаев алпаруучулук милдетти аткарды. Ал өзү деле бул жакта соода орну жок экенин моюнга алды. Эскерте кетсек, Кенжебек Жумабаев 2013 жылы Караколдо болгон башалымандыкка катышып, митинг учурунда Ысык Көл облусунун ошол кездеги губернатору Эмилбек Каптагаевди барымтага алды деп шектелген. Ага карата оор беренелер менен бир нече кылмыш иши козголуп, 2016 жылы 8 жылга эркинен ажыратылган. Мындан 3 жыл мурда абакка киргизилген Кенжебек Жумабаев учурда эркиндикте жана Ош базарындагы акцияларга активдүү катышып жүрөт. Кубат Кубанычбек уулу, Асхат Ибраимов, НТС.